Саламатсыздарбы? Куш убак күнүңүздөр менен. Биз адаттагыдай салт болуп калган өзүбүздүн түз эфирибизди баштайбыз. Жана биздин спикерибиз да кошулду. Саламатсызбы, Зарема? Саламатсыздарбы көрүүчүлөр? Анда четинен баштай берели. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу катталуучуларыбыз, биз абдан бүгүн кызыктуу темада маек курмакчыбыз. Бул QR коддор аркылуу төлөмдөрдү жүргүзүү. Негизи эле бул ошо жана безналичный расчет деп коет, ошонун бир ири жайылып бараткан төлөмдөрдүн бири. Жана бул ал эмне жана ал кантип жүргүзүлөт, анын ыңгайлуу жактарын мына биз бүгүнкү эфирибизде сүйлөшмөкчүбүз. Мен биздин коногубузду тааныштырып өтсөм, Зарема Усакеева, Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын төлөм системаларынын методология жана көзөмөл башкармалыгынын баш каадиси. Саламатсызбы дагы бир жолу, Зарема? Саламатсызбы. Анда четинен баштай берели. Ушу биринчи суроого баштасак, эң башынан бул QR код төлөмү деген эмне? Жана аны кантип колдонот, ошондой сыяктуу биринчи ушудан баштайлы. Качан келе баштады бизге? Биринчиден төлөм жүргүзүү үчүн QR кодду бул төлөм маалыматтарын берүү үчүн эки өлчөмдүү штрих-код. Жөнөкөй тил менен айтканда бул накталай, сиз айта кеткендей, накталай эмес операцияларды тез жүргүзүү жана ыңгайлуу жана коопсуз жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктү берет. Кандай бул деген азыркы учурда актуалдуу болуп атат. Өз атында, мисалы, QR код баш тамгалары бул деген англис тилинде quick response, которсок бул тез жооп да. Эмнеси буну биз азыр 2019 жылдан баштап бир стандартка келтирүүгө аракет кылып атабыз. Ал деген биздин жарандар билет го, жанагы мобилдик тиркемелерде биз которуу кылганда, азыр мурда биз телефондун реквизиттерин же счеттун реквизиттерин киргизчүбүз. Азыркы учурда мобилдик тиркемелерде QR коддор бар. Ошо QR коддорду скрин кылып жиберсеңиз болот. Ошого которуп алып же төлөгөндө сатуучулардан сурасаңыз болот. Мага бизге QR'ду берсеңиз деп. QR'ду бергенде сиз смартфондун азыр биздин биздин кылымда бар жарандарда смартфондору бар. Смартфон менен камерасы менен QR кодду скандап алса, скан кылып төлөй алышат да. Ошонун тездигин көргөзөт. Айтсаңыз, ошо QR код аркылуу төлөө механизмине токтолуп кетсеңиз. Мисалы үчүн QR код аркылуу төлөм дагы бар, Кээ бир жерлерде мисалы QR код аркылуу маалыматты алгандар дагы бар да. Ушул QR кодду бассаң, мисалы пресс-релиз же болбосо башка бир сайттын маалыматтары ушинтип чыгып калат да. Ошо QR код төлөм жагынан алганда ошо кандай болот механизми, кантип ошол счетко, банктын эсептерине жана башка дагы нерселерге маалымат болот го, ошо кантип түшөт акча? Сиз туура айттыңыз. Жөнөкөй сөз менен айтканда, QR коддор өзүндө тамга же сандарды камтыйт, маалымат. Биз деген төлөм жүргүзүү үчүн сатуучулар, мисалы үчүн, сатуучунун реквизиттерин камтыйт. Мисалы үчүн эки түрлүү бар. Статикалык жана динамикалык QR коддор бар. Статикалык QR коддордо мен айта кеткендей, реквизиттерди өзүң отуруп телефондон жазбай, QR
QR код менен маалымат чыгат, бирок суммасын өзүң киргизип төлөш керексиң. Мисалы үчүн динамикалык QR коддо сатуучунун реквизиттери да чыгат, жана суммасы да чыгат да. Уникалдык коду менен берилет. Ошол аркылуу да төлөсө болот. Бизде көбүнчө сиз айткандай статикалыкты көбүнчө дүкөндөр, кафе, ресторандар колдонсо керек, жөнөкөй кишилерге бизге шыр эле суммасы менен чыккан ыңгайлуу болуш керек. Азыркы учурда эми ошол деле ресторандарда эми ал сатуучулар кандай жанагы пост терминалдарды жана QR коддорду орнотсо, ошондой варианттар менен колдонсо болот да. Мен айта албайм, сатуучулар жанагы ресторандарда, кафелерде бир эле статикалык түрдө колдонот деп. Азыркы учурда магазиндерде деле динамикалык реквизиттерди жана суммаларды камтыган QR коддор деле коюлуп атат. Бул тарапта өнүгүшү деле бар. Дагы бир мындай суроо да, мисалы үчүн мен банк эсебим менен эмнегедир ошол телефондогу приложение менен тулпар жол кирүү үчүн төлөйбүз го QR коддорго, эмнегедир ал такыр тааныбайт да. Ошо эмне себептен? Сиз туура айтып кеткендей, биздин азыркы учурда банктар деген өз QR-дарын да орнотууга мүмкүнчүлүгү бар. Ошондой эле биздин бир стандарттык QR-дар бар да, эл QR деген аталат. Биздин коомдук транспортто байкасаңыз да, жанагы эл QR менен төлөй албайсыз. Эмне үчүн? Бул деген тулпар өзү юридикалык жак болуп, биздин банктар менен биригишип, ошо банктардын QR-дарын алганда, эми биз деле ошол суроо боюнча жумуштарды жүргүзүп атабыз. Ойлойбуз, жылдын аягына чейин ал суроону да биз карайбыз. Мүмкүн жарандар деле кайрылып атат ал суроо боюнча. Азыр жүргүзүп Демек атат. бул актуалдуу маселелерден экен да. Анткени деген жол кире баарыбыз эле автобус, троллейбустарды колдонобуз да. Анан ошол боюнча да, мисалы үчүн бүгүнкү кезде ошо канча банкта баардык эле банк системасына киргизилгенби ошол QR код аркылуу төлөм системалары? Бүгүнкү учурда банктан тышкары биздин төлөм системалары операторлору да интеграциялоо процессин өткөн. Ошондуктан 21 банктан 20 банктыкы интеграциясы өткөн деп айта алам го дейм. И ошол себептен бирдик стандарт иштелип чыккан. Банктар бири менен батыраак байланышууга мүмкүнчүлүктү берген. Негизи дагы бир суроо, ушундай QR код төлөм системасын жайылтуу боюнча мындай кандай иштер жүрүп жатат? Бул түз эфир 1 десек болот. Анан деги эле ушул региондор боюнча да маалыматыңыз болсо кошуп кетсеңиз болот. Бул бир эле Бишкекте бизде эле популярдуу QR код аркылуу төлөм, же башка жакта дагы өнүгүп атабы, же өнүгүү боюнча пландар барбы? Сиз туура айттыңыз. Биринчи жол бул биз сиздей түз эфирге чыгуу. Ошондой эле биз аймактарда тренинг, семинардарды өткөзүп атабыз. Биздин Улуттук банктын областтык башкармалыктары да өз чараларын жүргүзүп атат. Ошондой эле QR код деген эмне буклеттер чыгарылган. Андан тышкары мамлекеттик салык кызматы жана монополияга каршы жөнгө салуу кызматы менен бирге биз мониторингке чыгабыз. Канча ал мониторинг Бишкек шаарында, ошондой эле аймактарда өтөт. Канча QR код орнотулганын карайбыз. Ошол учурда деле биз жарандарга QR коддун пайдалуулугун айтып беребиз. Демек ошондой бир жолугушуулар, түшүндүрүү иштери болуп турат турбайбы? Бирок негизинен бизде көбүнчө Бишкекте көбүрөөк жайылган болуш керек бул төлөм системасы.
Азыркы учурда ооба Бишкек пайыз санын алсак, Бишкек шаарында 52%дай орнотулган. Бирок аймактарда 48% деле мен жакшы деп ойлойм. Азыр аймактарда деле жакшы эле жумушта банк тарабынан жана төлөм системалары операторлорунун тарабынан аракеттер, жумуштар жүргүзүлүп жатат. Ошол ыңгайлуу жагына токтолуп кетсек, кандай ыңгайлуу жактары бар жана мүмкүн ыңгайсыз жана жактары болсо дагы ага дагы айтып кетсек. Же бир талаптар керекпи, мисалы интернет сөзсүз болуш керек деген сыяктуу, Сөзсүз интернет болуш керек. Мен айта кеткендей, смартфон менен сиз бир маалыматтарды жана мобилдик тиркемеге маалыматтарды киргизбей, QR код менен бат төлөсөңүз болот. Ал деген биздин жарандарга, ошондой эле бизнес чөйрөсүнө жакшы деп ойлойбуз. Бул мен уже айтып кеттим. Аябай тез, коопсуз төлөөлөр. Ошо жакшы. Кандай дагы QR коддорду операцияларды жүргүзүү процесси жөңөйтөт, бат жүргүзсө болот. Анан биздин катталуучулардын да комментарийлерине токтолуп кетсек, Аман Данияр дейт: банктар биз акчаларды өткөрбөй атат, себеби Улуттук банк чечим кабыл чыгарган. Бирок бул тема боюнча эмес да, бул которуулар боюнча экен. Тема саламатсызбы дейт, саламатчылык. Жана ошондой эле кээ бир техникалык жактар боюнча дагы бизге комментарийлер айтылыптыр. Айтып кетейин, эми биз деген Зарема айым жаш адис. Биз ушинтип Улуттук банк өздөрүнүн ушу жаш адистерин тарбиялап атат. Четинен эгер көбүрөөк ушундай түз эфирлерге чыга берсек, биздин дагы тажрыйбабыз өнүгүп, өсүп, жана ушундай маалыматтарды мындай сүйлөө өзүбүздүн речибизди да жакшыртабыз. Ошондуктан эгер кээ бир техникалык жактан бир аз катачылыктар болсо кечирим сурайбыз. Биз аны мындан ары дагы жакшыртканга аракет кылабыз. Анда азырынча орусчада комментарий бар экен, аны деген орус тилиндеги эфирде окуп берсем, анда эгер уруксат берсеңиздер, биз түз эфирибизди орус тилинде улантабыз. Бирок эгер сизде кыргыз тилинде суроолор болсо, биз эки тилде тең кайсы тилде суроо берсе, ошол тилде жооп бергенге аракет кылабыз. Уважаемые наши подписчики, мы продолжаем наш прямой эфир на официальном языке. И я представляю нашего гостя Зарема Осокеева. Зарема является главным специалистом управления методологии и надзора платежных систем Национального банка Кыргызской Республики. И тема нашего — это платежная система с использованием QR-кода. И первый вопрос: что такое QR-код именно в платежных системах? Как я уже сказала в интервью на кыргызском, QR-коды — это возможность быстрых платежей, возможность наших граждан проводить платежи уже в QR-коде, как бы заложена вся информация, все реквизиты. В случае, если вы проводите оплату за товары, услуги, если вы хотите провести перевод. То есть это минимизует ваши ошибки. Как мы знаем, при проведении перевода, возможно, неправильно введен номер телефона, либо какой-то расчетный счет, либо банковский счет другого получателя. Поэтому QR-код, он упрощает жизнь наших граждан. Вот расскажите про механизм, как это происходит. Мы знаем, что QR-кодом мы можем там более подробную информацию переходить, да? Но также есть и QR-код платежных систем. Как вообще проходит сам процесс перевода денег? Так, QR-код мы используем, в данный момент мы развиваем единый стандарт. Это двухмерный символ штрих-кода QR-код, который позволяет
через приложение одного банка переводить денежные средства на счета других банков. QR-код, он, уже как сказала, содержит в себе информацию, реквизиты о получателе, и, соответственно, есть два вида QR-кодов у нас есть. Это статичный и динамичный. Статичные QR-коды это тоже содержат реквизиты, но при этом сумму вы вводите. А динамичные QR-коды это дается уникальный код, где указаны реквизиты получателя и указана сумма платежа. А что у нас больше распространено? Статистические QR-коды или динамические? Конечно же, у нас, наверное, более развиты статичные QR-коды, но динамичные, они тоже уже пользуются популярностью, потому что в наших ресторанах, кафе, торговых центрах мы можем обратиться как к продавцу, да, и уже по способу оплаты мы видим, какой у них QR-код стоит. Поэтому сказать, что какой-то из них работает развит более, наверное, сложно. Это уже, надеюсь, будет наблюдением наших граждан, которые увидят, как мы пытаемся развить, чтобы им было удобно платить. Как пользователь, мне кажется, вот гражданам больше легче динамическим пользоваться. А вот мы как видим, да, в сфере услуг, там действительно очень много таких статичных QR-кодов. Продолжая нашу тему, я хотела бы спросить, вообще это насколько она распространена в все ли банки, во всех ли коммерческих банках внедрена эта система? На сегодняшний день, да, из 21 банка у нас в 20 банках проведена интеграция, в том числе мы получаем отчетность от платежных организаций, операторов платежных систем, которые тоже внедряют QR и оказывают услуги по обработке процессингу финансовой информации. Вот я сталкивалась с тем, что QR-коды Тулпар почему-то с приложением мне не удается оплатить за дорогу. Вот с чем это связано? Тулпар является самостоятельным юридическим лицом, который совместно с мэрией города Бишкек проводит работу по интеграции оплаты по способам QR-кодов, по способу оплаты карточками, поэтому у них разработка QR-кода своя. Но в данный момент мы тоже рассматриваем данный вопрос, потому что поступает обращение граждан, которым сложно, наверное, скачивать все приложения для того, чтобы можно было чтобы использовать подходящее приложение для оплаты через QR. И, соответственно, в данный момент разработан единый стандарт, он у нас LQR. Если вы видели в торговых точках, при оплате услуг, там написано LQR. LQR это значит, вы можете с любого приложения одного банка оплатить услуги другого банка. Понятно. Есть еще такое понятие, как интероперабельность, да? Вот что это такое и почему это надо распространять нашим читателям, да, нашим подписчикам? Расскажите, пожалуйста. Да, вот в продолжение предыдущего вопроса, почему в общественном транспорте нужно развивать интероперабельность, это получается интеграция между всеми банками одного QR. Соответственно, если у нас будет интероперабельность QR, через одно приложение, как я уже сказала, наши граждане могут использовать приложение одного банка и оплачивать услуги другого банка. Это создает такую интеграцию и возможность облегчения пользования и мобильными приложениями, и QR-ами для наших граждан. Давайте сейчас остановимся на комментариях. Как я говорила ранее. Так, у нас еще один вопрос. Саламатсыздарбы, Women Secrets балықшы дейді. Саламатсыңар, кредит бойынша эмнеге банктарда платеж процесстерінің башында алып
коюшат да, анан досрочно жапсаңар болот дешет. А какой резон проценттин башында кармап алышса? Я так поняла, муну кыргыз тилинде деле жооп берсеңиз болот да. Башында мисалы үчүн акысыз түрдө колдонушат, мисалы үчүн ошол QR кодду. Андан кийин процент кармап баштайт. Негизи эле ошол акча алыныш керекпи? Ушул кандай коюлган, ушунун механизми кандай иштейт? Азыркы учурда QR код менен товарлар же кызмат көрсөтүүлөрдү төлөсөңөр комиссия алынбайт. Бирок силер бир счеттон башка счетко акчаны которсоңуз комиссия алынат. Башка счет. Башында бирок акысыз болчу, Башынан баштап эле бизде орусча айтканда оплата за услуги дейт да. Оплата за услуги со стороны оплата товаров и услуг со стороны граждан комиссия не берется. Там уже идут другие правоотношения, а в части переводов у нас комиссия была. Негизи эле ошол QR код бул абдан актуалдуу маселелерден экен. Болот Жунушев да жазып атат, QR код системасы абдан жакшы, бирок кээ бир сервистер уже комиссия ала баштады. Бул QR кодду өнүктүрүүгө тоскоолдук жаратат. Комиссияны негизи эле жоюуга багытталган иш-чара барбы? Мен айта кеткендей, комиссиялар товарлар жана кызмат көрсөтүүлөр үчүн комиссия коюлбайт сатуучуга. Бирок азыркы учурда Улуттук банк өз тарабынан комиссиялар боюнча изилдөө жүргүзүп атат. Иш-чаралар дагы каралат. Иш-чаралар бирок каралат, бул боюнча. Бул деген ошо биздин көрүүчүлөрдүн дагы арыздарына дагы жараша болсо керек, канчалык ошондуктан биздин түз эфирлерге катышкыла, биздин социалдык барактардагы контентке өздөрүңөрдүн ой пикирлериңерди, сунуштарыңарды калтырсаңыздар болот. Ошого жараша дагы биздин ар кандай нормативный правовой актыларга болобу ушундай бир эрежелер иштелип чыгат да атайын. Буга чейин дагы орус тилинде айтып атып элем. ФИАС. Я много раз обращался в Нацбанк, некоторых МКК процентная ставка большие. Недавно сказали снизить процентную ставку, и при этом за просрочку на 3 дня специалисту угрожает по закону. Можно ли это? Уважаемый Абдуфияс, на самом деле очень хороший вопрос, но это немного не по теме. У нас эксперт по другой тематике, по QR-кодам, по платежным системам. Но мы запишем ваш вопрос, и когда у нас будет тема на процентные ставки, мы обязательно зададим ваш вопрос нашим экспертам. Вот. Так. Ну, мы продолжаем. У нас еще последние вопросы, да, вот какая работа проводится по распространению системы платежей с QR-кодом? В целях повышения финансовой грамотности наших граждан со стороны Национального банка были разработаны буклеты, которые раскрывают тему QR-кодов, в чем польза, как можно быстро проводить платежи. Также в регионах проводятся семинары, тренинги на эту тему, в том числе со стороны Национального банка, Государственной налоговой службы и службы антимонопольного регулирования проводятся мониторинги по установке QR-кодов как в городе Бишкек, так и в регионах. В рамках данных мероприятий мы также проводим работы с продавцами, с клиентами, насколько удобно пользоваться QR. И завершим, наверное, как раз, да, про преимущество оплаты через QR-код, да, можете еще раз остановиться. Также и есть, наверное, еще какие-то требования, да, тоже вот в чем плюсы, в чем минусы? Конечно же, минус — это самое главное, это должен быть интернет. Плюсы, когда у многих наших граждан уже есть смартфоны, в один клик ты можешь оплатить любую услугу. Это позволяет надежно, безопасно провести банковскую операцию нашим клиентам. Это минимизирует риски того, как я уже сказала,
при проведении переводов, допустим, через счет клиента, да, отправитель всегда может ошибиться, ввести не тот номер телефона, не тот банковский счет, и, соответственно, QR-код, он в себе уже содержит реквизиты получателя, и нету ошибки при проведении. Да, и время, и силы, все экономит, да, действительно. Зарема, вам спасибо большое. Я хочу напомнить, что с нами была Зарема Усакеева, главный специалист управления методологии и надзора платежных систем Национального банка Кыргызской Республики. Уважаемые подписчики, мы благодарим вас за ваши вопросы, за ваши комментарии, за ваше мнение. Мы обязательно, я постаралась зачитать все. Да, есть, конечно, и не по теме, но мы это тоже будем учитывать и как бы строить тему, да, согласно вашим интересам. Мы это видео обязательно сохраним. Читайте, смотрите наше видео, читайте наши новости. Ну, тогда мы попрощаемся. До свидания. Таня.